Ассаламу алейкум, ардактуу фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Мына, туугандар, багалаң козу алып багыңыздар. Бүгүн сиздерге 63 баш жалаң ургаачы козуларды көрсөтүп беребиз. Негизи эле багалаң дегенде 80-90% только эркек сатыкка чыгат го. Бүгүн мына 63 баш ургаачы козулар сатыкка чыкты. Арасында 3 баш кара бар экен, калганы мондай рыжая өңүндөгү ургаачы козулар экен. Бүт бар линиясы 81 эм бир короо, туугандар. Мына, көрүп туруңуздар. Сүттөн бөлүнүп келгенге, туугандар, 63 баш. Маалыматын бир четтен жакшылап бере берейин. Сиздер ага чейин кулак баш, ден соолуктарын көрүп туруңуздар. 63 баш тоодон түштү дегенден кийин да жүндөрү моундай болот, жүдөйт, жамгырда калат, ар нерсе болот. Бирок мына эң негизгиси, мына кулак баштарына жакшылап караңыздар. Мына сырткы кебетеси, эти, жүнү өзгөрөт, бирок кулак баш өзгөрбөйт, э. А так мына так баалары 35тен дедиңиз, э? А, 37нен. Туугандар, 63 баштын дүң баасы 37нен. Тандап алам десеңиздер, минимум 20 башы 45 миң сомдон койду, туугандар. Линия 80, бир эм бир короо, багалаң ургаачы козулар, бүт баары ургаачы, туугандар. Линия 80, бир короо, бир эн мына. Арасына кирип жакшылап көрсөтүп коеюн. Мына, туугандар, бул жалаң акчага сатылат экен, бартер, мартер жок, э, туугандар. Бартер жок, э? Бартер жок экен, туугандар. Только наличка экен, туугандар. Накталай. Мен муну жакын жакын барып туруп мына көрсөтүп коеюн. Бүт баары бир эн бир короо дегенге эми ишенип атат окшойсуздар, э. Мына, кичинекей болгону менен мондай сулуулар аябай көп экен. Мисалы, мунун кулагы шалпаң кулак экен, көрдүңүздөрбү? Булар, туугандар, Кара Балтанын Панфиловка деген жеринде турат, Кара Балтанын күн батыш жагы. Ошо кошумча маалыматтар керек болсо, мына ээсине чалып сурай бересиздер. Мына, бүт баары бир эн бир короо, линия 80.